Кыргызстандыктардын дээрлик 72% өлкөдө экономикалык абалдын жакшырып жатканын байкашууда. Мындай маалыматтар Борбор Азиядагы аналитиктер тарабынан сентябрь айында жүргүзүлгөн изилдөөнүн жыйынтыгында айтылат. Бул былтыркы 54% көрсөткүчкө салыштырмалуу кыйла жогору. Четелдик инвестициялардын келиши, жаңы ишканалар ачылып, жумуш орундарынын түзүлүшү башка мамлекеттер менен алака бекемделип, өз ара товар жүгүртүүнүн көлөмүнүн көбөйүшү эл көрүп сезип жаткан экономикалык өсүшкө себеп болууда дейт талдоочулар. Осы жылда мажаз албаган асфальтты жолдорун болот. Жакшы эле болот го дейм эми. Буюрса. Талаш шаарында туруп аткандыктан могу биздин шаардын инфраструктураларын карап көргөндө жакшы нерсе болот. Мына азыркы сиздер көрүнүп тургандай эле мына зданиялардын курулушу кече ушул жерде жепирейген бир тамдар турат эле, азыр карасаңыз эки таш зданиялар болуп калат. Бул дагы ушу биздин шартыбыздын экономикалык акыбалдын өсүп өнүгүүсүнөн кабар берип жатат да. Жакшы эле өнүгүү болуп атыр. Мектеп курулуп атыр, бала бакча курулуп атыр. Жолдор оңдолуп атыр, бардыгы жакшы. Өлкө экономикасынын өсүшүнө оң баа бергендердин басымдуусу 40 жаштан жогорку жарандар. Бул категорияда көрсөткүч былтыркыга салыштырмалуу орто эсеп менен 20% жогорулаган. Ал эми аймактарга бөлүп караганда Баткен облусундагылар өлкөдө өзгөрүү болуп жатканын көбүрөөк айтышкан. Сурамжылоонун жүрүшүндө өлкөдө экономикалык өсүш болуп жатканын айрыкча аймактагылар байкаган. Алдыңкы сапта Баткен облусу турат. Оң өзгөрүүлөрдү байкагандар 65.5%дан 88.2%га чейин өстү. Бишкек шаары менен Жалал Абад облусунда көрсөткүч 19-20 пунктка жогорулады. Ал эми Чүй облусунда сурамжылоого катышкандардын 57.7% позитивдүү өзгөрүүлөрдү белгилешкен. Мурунку жылдарга салыштырмалуу дээрлик быйыл өзгөчө экономика багытында өсүү байкалууда. Анткени өзүңүздөр билгендей эле тынбай жаңылыктардан улам э көчөлөрдүн оңдолгондору, ошол эле учурда бала бакчалар жана дагы мектептер салынып жатканы белгилүү. Кыргызстан Кудайга шүгүр өнүгүп атат. Садыр Жапаров менен Ташиев саналып атат, бардык оңдоп атат, Кудайга шүгүр. Пенсияларды көбөйттү. Жеткизгенине шүгүр, пенсиялар жакшы алып атабыз, Аллага шүгүр. Ушул заманыбыздан тайбайлы. Өсүштү бир нече факторлор шарттоодо. Кыргызстандын экономикасы илбир секирген жасап чоң өзгөрүүлөр башталды. Экспортко багытталган жаңы ишканалар ачылып, биргелешкен ири долбоорлор ишке ашууда. Ушул жылдын биринчи жарымында эле Кыргызстанга кирген инвестициялардын көлөмү 462 миллион долларга жеткен. Көзгө көрүнүктүү нерсе бул мамлекеттик инвестициялар көбөйдү. Мамлекеттик инвестициялар көбөйгөнү менен бул эмнени билдирет? Бул деген баягы курулуш долбоорлор, өндүрүштүк долбоорлор мындай кандайдыр бир каржы алып атат жана кандайдыр мамлекеттик ушундай эрк менен коюлуп атат да негизи. Жылына бир 100 жакындай, ар бир жылы ушул акыркы жылдары 100 жакын кандайдыр бир ишкана пайда болуп атат өндүрүштүк тарапта. Элдин бийликке экономикалык көрсөткүчтөргө ишеними жөн жерден келбестигин талдоочулар айтышат. Уштапта Борбор калаадан тарта өлкөнүн алыскы аймактарында дагы инфратүзүм жакшырууда, а кошумча айлык акы, пенсия көбөйүп, социалдык маселелер чечилүүдө. Мунун бардыгы эл тарабынан жакшы кабыл алынып жатат. Алыскы айыл Жардала деген айылга мына жол салынып атат. Бир 60 жыл канча свет жок айылга свет өткөрүлүп атат. Бул албетте биздин бюджеттин, биздин ВВП'биз көбөйгөнүнөн ошондой жумуштар жүрүп атат. Мына биз үчүн азыр триллион деген ВВП болду. Биз үчүн бул цифра өтө таң калыштуу эмес. Биз будан өттүк. Бюджетибиз көбөйүп атат. Ишканалар түзүлүп атат. Ай сайын бир жаңы ишкана ачылып атат. Муну эл көрүп атат. Былтыр өлкөнүн консолидацияланган бюджети 577 миллиард сом болсо, быйыл 650 миллиард сомго чыгат деп болжолдонууда. Эл аралык уюмдун сурамжылоосунун жыйынтыгы да өлкөдөгү чоң өзгөрүүлөрдү көрсөтүүдө. Freedom Finance Global изилдөөлөрү дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө керектөөчүлөрдүн ишеним индексин алуу үчүн колдонулган методологияга негизделген жана жергиликтүү шарттарга ылайыкташтырылган. Маалымат телефон аркылуу сурамжылоо менен чогултулат. Кыргызстанда аналитиктер ай сайын 1600 ашык анкета топтошот. Автоандрей Бактыбеков, Мейримбек Түспекулу, ЛТР, Бишкек.